Эй, Алтайдагы кыргыздын акылманы балта экен, жазы жаак, жалпак тил, жаңылбаган чоң чечең. Абаң балта кеп баштайт, акырын сүйлөп бек таштайт. Журт башчысы өлгөндө, кызык кылып биздерди Кытай калмак бөлгөндө, бирөөбүз кеттик Эренге, бирөөбүз түштүк тереңге, бирөөбүз кеттик Кангайга, бирөөбүз келип тыгылдык мына турган Алтайга. Уламадан уласак, билгендерден сурасак, Ала Тоону жер кылып жүргөн кыргыз бар дешет, Ала Окенди алышып сүргөн кыргыз бар дешет. Каттаганда кан кошой, белгилүү балбан эр ошол, тоодой темир кур салган, тоону кошой бир салган, тоону кошой бир салса, таш талканын чыгарган, коргонду таштан салган дейт. Азган тозгон кыргызга абаң Кошой карыя башчы болуп калган дейт. Биз айдалып кеткенде, бул Алтайга жеткенде, келгендерден кеп угам, эрбү аман деп уккам. Үрбүнүн жайын айтайын: эки кемин жайнаган, эгиз жылкы байлаган, күрүчүн күзүндө айдаган, күрмөгүн берип байлаган, жалгыз жүрүп көбөйгөн, жарды жүрүп байыган, адакы калкын баккан кез экен. Ала Тоо жолун чабып кел, туугандан кабар алып кел, сапарың болсун оңунан, жол чыкпасын жолуңан. Ак балтадан муну угуп, арстан Манас аттанды, адыр будур бел басып, көк жалың Манас жол жүрдү, ат аябай мол жүрдү, эрикпей эчен күн жүрдү, сонун эл, сонун жер көрдү, аркырап аккан суу көрдү, аркайган Ала Тоо көрдү. Жалбырагы жаргактай жаткан экен каркыра, балтырканы милектей, маралы үркүп чуу койсо, мал агачка ийнектей. Ошондо баатыр олугуп, адыр будур бел басып, өңгүл дөңгүл тоо ашып, алыстан көзү чалганы дарбазалуу ордону, Чештөбөнүн боюнда айландырган коргонду, кароолчусу бар экен. Анталандап Кошойго тип келип муну айтканы: "Оргуп чыккан чаң көрдүм, орою суук чаң көрдүм. Атайын келген жөө болсо, таш коргонду талкалап, кум коргонду кулатып, такыр кырып кетет го, түгүбүзгө жетет го". Баатыр Кошой караса, айманбоз тулпар мингени, оготпос торко кийгени, каранын тоонун тининдей, карынынан алса жегидей. Ошондо Кошой кеп айтат, кеп айтканда эп айтат: "Курган Жакып жалгызы, кудуреттин пендеси, кыргыз журтунун ырысы, жөө кетпесе бел чечпей, эл четинде туруучу Манас жердин өзү экен. Караан турган жер издеп, туйгунум келген кез экен. Көрүнө Кудай бериптир, калкым эстеп тиленгин, кабылан Манас келиптир". Муну Кошой айтканы: "Келе, Манас, колуңду, кубандым бүгүн десемби, кудашым Жакып Акбалта, кургуларым эсенби, эй?"